Менин күнүмдүк жумушум: эртең менен турам, туруп эле физзарядка жасайм, ишке чыгып кичине. Суусун ичип алып, сарайга кирип, уйларды сайм, уйлар саап, аларды айдап келем. Мен Акназарова Наркан Кармышовна, 2018-жылдан бери ушул Лесной айылында айылдык ден соолук комитетинин председатели болуп иштеп келе жатам. Биз биринчи иштегенде төрт эле мүчөбүз бар болчу, төрт мүчө менен иштеп баштаганбыз. Бирок биринчи баштаганда эле ишибиз жакшы эле болгон. Азыркы учурда 10 мүчө бар. Биздин бул АДКнын милдети айылдын, элдин ден соолугун чыңдоо, тазалык, ушу айылдагы элдерге ден соолугу боюнча көбүрөөк маалыматтарды жеткирүү. Дагы бизде баягындай ден соолук боюнча көп кагаздар келет, аларды таркатабыз үймө үй кыдырып, давление өлчөп чыгабыз үймө үй кыдырып бирден. Кимдин давлениясы кандай, давление, көпчүлүгү давлениясын билбейт да канча экенин. Анан ошону медикке барып, могул адамдын давлениясы мынанча экен, медиктерге барып айтабыз, ошону жакшынан карап коюп, үйүнө барып, эгер давление неме болсо, учетко алат, алар учетко алышат. Биздин ошо милдеттер ошо айыл үчүн, ден соолук үчүн иштеп жатабыз. Биз эмнеси менен кызык? Ушу эл үчүн баягы иштегенибиз үчүн эле кызык го, элдин ден соолугу үчүн кам көрүү. Айлык албайбыз, бир тыйын акча албайбыз. Эми эл үчүн иштеп аткан, элибиздин ден соолугу үчүн ушундай иштеп жүрөбүз. Бир тыйын айлык албайбыз, өзүбүздүн ошо элдин ден соолуктарына кам көрөлү, айылыбыз тазасын, айылыбыз жакшырсын, өнөйлү, өсөйлү деп ушуну иштеп атабыз да, неберелерибиз үчүн. Мен АДКда иштегениме 2 жыл болду. Ушул күнгө чейин мен АДКдан ар кандай пайдалуу кеңештерди алдым. Башка жакта берилбеген маалыматтарды ошо АДКдан алабыз. Мисалы, туура тамактануу. Мен буга чейин билбеген, колдонбогон тамак ашымды азыр ушу АДКда иштегенден кийин балдарымдын ден соолугуна карап азыр колдонуп калдым. АДКда иштеңиздер, АДК абдан кызыктуу.